Assalamu alaikum. Мынакей мен проектти бир аз өзүм чийип эме кылып койдум. Участок 4 сотка 20га 20 угловой. Бул жагы көчө, бул жагы көчө. Өзүм жөн отурганда чийип жотом, мына проект өзүмө жагып атат да. Азыр жакында атайын эми. Так, мынакей участок үйгө киребиз. Мына жер бут тепкич менен лестница менен чыгып кирдик. Тамбурная примерно ушунча квадрат болду. Киргенде бул коридор, бул гостевой зона, гостевой зал деп коебузбу, кандай дейбиз. Бул өзүнчө отдельный вход бар. Мен айтпадым беле, мен үйдө сабак болуп калат, үйлөрдө, биздин үйүбүздө сабак болуп калышы мүмкүн депчи. Ошого анын негизи эле үй исламский мындай стилде да. Ошол себептен могу зона отдельный бир мындай приватный комната керек, чтобы мисалы үйгө эркек коноктору келип калса, мындайынан келет, вход менен келет, бул жактан келет, конок болуп кайра кетип калат да, мындайынан өзүнүн санузелы менен. Мына жерде 2 эшиктүү эшик болот дагы, бул жак жабылса, бул өзүнчө отдельный комната болуп калат. Анан аялым дагы сабак берет деп айтпадым беле. Ошо сабакка келгендер да мындайынан келип, өздөрүнүн сабагын алып, кайра могу көчөдө жерде калиткага коюп коебуз, чыгып кетет. Бул негизи 40 квадрат кылып чоңойтуп аттык элек, чоң болчу, анан бирок могу лестницаны ушул жакка киргизиш керек болуп, кыскасы 36 квадрат в принципе нормально элек экен да бизгечи. Анан бул жак терраса, кухняныкы. Кухня дагы биз жанда горячий цех өзүнчө, анан бул жагын столовый зона өзүнчө деп өттүк беле, анан азыр кайра өзгөрдүк да, мындай болду эми. Кухня 35 квадрат эле, мындай кадимкидей эле кухня болот. Анан бул жакка складовая коштук да. Ушул бүт кухняга тиешелүү нерселердин бардыгы могу жерде мындай полка коюп туруп, ушул жака коюп салабыз депчи. Мындай бир жерде билинбеген мындай эшик болот, кирсек бул жагы эме складовая болот. Анан могу туалетти кое албай жаткан элек, лестницаны кичине мынакка жылдырып, анан могу жерге бир туалет санузел болупту да, общий зонагачы, могу туалетке. Чтоб мындайынан айланып барып, мындай келбейинче, келбестен мына жерге кирип, мындай санузел биринчи таштык. Ал лестница мындайынан кирип, мындай чыга турган кылдык да. Мындай кирип, мындай чыга турган. Вроде квадратурасы нормальный эле, ширинасы 2,20 болду окшойт. 2,20, 2,30 где-то. 35 квадрат на терраса. Биринчи этаж вроде ушуга макул болуп атабыз. Анан бул кошунадан биз 3 метр качтык. Күн тийсин деп, анан азыр бизде жанагы күн аябай ылдый болуп берет экен да, кышындачы. Баары бир декабрь, январда күн тийбейт экен, бул жака күн мыяктарга чейин келип калат экен. Кошунанын үйү 1 этаж болсо деле, крышасынын көлөкөзү мыякка чейин келип калат экен да. Анан хотя бы сентябрь, октябрь, март, февралдын 15-нен кийин күн тийип баштайт экен да. Градустарды примерно изучать этип чыксам, ушундай болуп атат. Анан барбекю зона могу жерге эле кылып коюлуп атабыз. 2 казан, анан 1 барбекю зона. Ушул жактан эле террасадан кире турган өзүнчө эмеси болот, эшиги болот. Могу жака чоң терезе коюш керек, анан бул жерге чоң терезе коюш керек. От пола до потолка. Буларды деле от пола до потолка кылабызбы, кандай кылабыз? Экинчи этаж мынакей. Экинчи этаж лестница менен мындай чыктык. Мына коридор, бир детская, бул жак прачечная, анан кийин санузел общий. Бул жак родительский, чисто ата-энебизге. Анан бул жак мастер спальня, бул мастер спальнянын гардеробу, а бул болсо санузел. Бул дагы бир детская. Айнектер бардыгы бул жакка чыкты, детскаянын бир айнеги кошуна жакка чыкты. Анан бул детская, бул көчө жакка чыгып калды. Анан бул жакка лестницага могу жерге айнек коюш керек болуш керек, по-моему, ушундай кылсакпы деп ойлонуп атабыз. Көрчү кандай дейсиң, Мунар? Ушинтип отуруп бекерчиликте өзүбүз дагы архитектор болуп кетип атабыз жада.
зеленый зона мындай могу жерге зеленый зона алып кичине болсо дагы зеленый зона кылып койсок, чтобы могу террасадан отурганда бул жерде приятный болсун депчи. Бул жакта бул жерге 2 машина болот, анан бул жер еще навес болот. Залдын види анчалык болбой калат экен, бирок майли жок, 4 сотка.